Жигиттер, ассаламу алейкум. Могул турган жер, короче, Такта базарга келдик. Такта базарга келдик. Неягы шаарга түшүп кеткен жол, Эрматов көчөсү дейт бияктагылар. Биягы мал базарга, Жалал Абад мал базардагы мал базарга барган круговойго чыгат жерден Эрматов көчөсү. Мына каякта карабас, Садыр Жапаров бизде. Ушул жерде о Такта базар, бул жерде эми баарыбыз эле билебиз. Ушул Такта базардан даң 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 сурап билип кетели. Кышта баалар кандай болуп атат? Кышта баалар кандай болуп атат? Жазда канча сом болот, кышта канча сом? Разницасын билеличи. Кышта акча берип койсок, арзаныраак болобу, болбойбу? Шипр да бар экен мына жерде, мына. Шипр дагы сурап билели. Жаздагы менен кыштагы баанын айырмасын сурап билебиз азыр. Шептерди табайлы. Так, могу кругляктар бар, а? Канчадан булар? 650. 650дөн булар, а? 650дөн. Булар эми толщинасын айта албайбыз да биз, чынбы? Таштамайга боло берет, э? Болот. Баягы эки этажга болбой калат, бирок бир эле этажга боло берет, э? 600 канчадан? 50дөн. 650дөн. Узуну? Бар, кеми бар. Кеми дагы бар. Кеми канча бунун? 5 метр. 5 метр. Узуну 5 метр кругляк. 600дөн беребиз, э? Оптомго. Телефон номер барбы? Айтып коюң. 78 менен. 78 менен. 18 06 06. 18 06 06. Могун ич керектери канча булар? Могун ич керектери? Аларын айта албайм. Ушуну айтып кетейин. Аларын айта албайбыз, э? Биз биякта сатуучубуз, шеп башка жакта, чынбы? Лексуста жүрөт шеп. Мына болду. 600дөн ушундай кругляктар. Дальше басабыз. Так, жигиттер, мына Чагаш базарынын ортосуна келдик. Биякта соода кызып атат көрүнгөн жерде мына. Биякта таксыр мени тосуп алды. Чагаш толтура жерде эң жирный жерине келдик да. Ака, ассаламу алейкум. Иштериңиз жакшыбы? Жакшы, жакшы. Мына ушундан эле баштайлы, мына чекеден баштай берели. Мына таштамайлар. Могу таштамайлар. 6га 14 размер. 6га 14. 6 метри 850 сом. 6 метр 850 сомдон, а? Нарклар стропилдер. Нарклар. Мунун айтып кетиңичи, ака, башында эле. Могу стропила 4ке 12 размер. 4ке 12 размер. 450 сом. 6 метр. 450 сомдон, а? Мына. Моундай болгон размердеги. Ака, мына азыр суроо мындай болуп атат да. 4ке 14 стропила бул. 4ке 14түк, э? Мына жазга арзан болобу, эгер кышта акча берсек дегендер мага жазды эле да. Азыр арзаныраак да бир аз эми. Азыр арзаныраак, э? Бир чоң үйгө ала турган болсо, бир 5-10 миң тегерегинде айырма кылат да азыр. Чоң үйгө ала турган болсо, Бир 10 000 сомдун тегерегинде айырма кылат азыр. 10 000 сомго пайда болуп калат да. Болуп калат, ооба. Мына жигиттер, мына. Азыр акчасын берип койсоңор, келип договор заключить этип берип койсоңор, мынча куб, бул кубка болуп калабы ошондо? Данасы айырмасы жок, бирдей чөт. Экөө бирдей түшүп калат, э? Кубка данасына ошо акчасын берип койсоңор, мына 10 000 сом эконом кыласыңар, эгер акча жөн эле жаткан болсо. Эгер тууган урук башкага таркап дагы жок болот, ала. Бул жак рейкалар. Так, бул жак рейкалар. Ошондо чекеден даң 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 айтып берип койгон бизге, ака. Так, бул жакта Могу потолокко каккан рейка. Потолокко каккан рейкалар булар. 18 сом метри. 18 сом метр бир штугу. Размери 2,5га 4. 2,5га 4 мынау. 2,5га 4. Шипрдин рейкасы. Шипрдин рейкасы мынакей. Эң керектүү рейкалар булар. 4ке 5, 32 сом метри. 32 сом метр, э? 1 метр 32 сом мына. Тинекеники. Тинекеники бул. 2,5га 6 размери. 2,5га 6 размер. Бул 23 сом. 23 сом. Бул да тоже тинекеники, 2,5га 7 бунун размери. 2,5га 7. Бунун 1 метр 28 сом. 1 метр 28 сом болуп калат, а бул, да? Болду ушу. Буну эми эсептеп чыгарылат өзү, а, канча кетет, канча жок, э? 450-500 метр кетет чоңураак үйгө. Кичинерээк үйгө 350 метр, 300 метр ушундай кетет. Дагы башка бир о немелерди айтып коюң эми, брусокторду айтып коюң эми бизге. Брусалар, карлар основнойчу. Мыналар, а? 8ге 14. 8ге 14. 4 метрлиги 750 сом. 750 сом 4 Ошонун 6 метрлиги. метри 1100 сом. 6 метр 1100 сом. Ал эми чоңураак үйлөргө тыштамай кылса дагы болот, анан кичинерээк жерлерине кар кылса дагы болот. Могу кыскараак жерлерине, могуга окшогондун кыскараак жери болсо, Кар кылса дагы болот. Кар дагы кылса болот. Дагы бир ходовой материалдан көрсөтүп коюң эми бизге. Половой бар да, основной доска. Дагы Шпунтовный. ошо ходовой жанагы өтө жакшы келе тургандардан көрсөтсөңүз. Мынабу Россиядагылар көптөн бери жазып атат эле мага. Бир жыгачтарды көрсөт, шипрлар Ходовой көрсөт. размер 10го 10 стойкалар. Мыналары? Квадрат. 6 метри 900 сом. 6 метр 900 сом болду мына ушул размер. Так, дагы дальше басабыз. Дагы дальше басабыз. Жыгач бери толтура. Булар половой, булар дагы. Половой доска булар. Мондай бири-бирине кире турган. Кире турган. Квадраты 700 грамм катын. Квадраты 700гө. Ошондо бир үстүгү канча болуп калат узуну? 410 сом. 4 метр узуну. Узуну 4 метр 410 сом бир үстүгү болуп калат. Калыңы 3, буягы 15. Калың 3, буягы 15 сантиметр. 15 болуп калат. Ошондой болгон. Квадраты 680ге барып калат да. Квадраты 680. Квадрат эсептеп чыгара ала тургандар 680ге барып калат. Шипрлар кимге карайт, ака? Шипр деле бизден. Так, ушул эле акамда шипр деле бар. Шипрлар азыр канчадан болуп атат? Данасы 350 сом. Данасы 350 сом болуп атат, э? Азыр акча берсе, жазга канча болуп калат азыр? Билбейм, мен быйыл 390го чейин чыкты да. 390 болуп кетти жазында, кымбаттаганда. Азыр бирок аласызбы? Заказ аласызбы азыр? Ооба, алып көрөбүз. Заказ алабыз, э, арзаныраак болуп калат, э, жазында. Мына ушундай болгон, жигиттер, балалар. Телефон номерин айтып коюң эми, ака. 558 менен. 558 менен. 33. 33. 50. 50. 63. 63. Атыңыз ким эле, дагы бир айтып коюң эми, ака. Бексултан. Бексултан акага кайрылып, жигиттер, ушундай болгон жыгачка заклад берсеңер болот. Кааласаңар, бир WhatsApp бар да ушунда, ака? WhatsApp ушундай. Кааласаңар, бир жыгачтын баасын билсеңер болот дагы. Доставкалар бар Жалал Абад боюнча, ака? Доставкалар бар, шаар ичинде доставка. Шаар ичинде доставка бар. Болуп, тынч болуң, бар болуң. Каштакта шептер алып тур го, шептер. Ассалам алейкум, кандайсыз, ака? О, жыгачтар качан кетип атат муну? Бул айтып коюң эми, качан кетип атат? Канчага, канча размер? 5ке 18, 5ке 12. 5ке 18 канчадан, канча сомдон? 5ке 18ди 900 сомдон берип атам, ака. 900 сомдон, а? 600 сомдон, ооба, 5ке 12син 600 сомдон. 5ке 12син 600 сомдон берет. Булар ошондо эмнеге иштелип калат основном? Стропилага. Стропилага кетет. 5ке 18 таштамай кетет. Эркиси таштамай кетет, э? Жыгачтын түрүсү да бар. Кубасы 17 миң, ооба. Кубасы 17 миңден болот азыр, э? Телефон номерди айтып коюң анда. 556 менен. 556 менен. 12 15 87. 12 15 87. Ушул адреси толук айтып коюңга дагы. Рахат базарда, Жалал Абад, Такта базар. Жалал Абад, Такта базар, Рахат базар, э? Могу жолдун аты эмне эле? Достук көчөсүнө кирген. Достук көчөсү киргенде. Жалал Абаддагы эң чоң Такта базар бул жер, э? Ушу агама кайрылып, чалып, телефон номерге WhatsApp бар, ака, сурай беребиз, э? Ооп, рахмат, тынч болуң, бар болуң.